Саламатсыздарбы? Жаңы ноутбукта Windows 11-ди запуск кылгандан кийин Windows'тун интерфейси англис тилинде болсо, аны кантип орусчага которуп алуу керек. Ал үчүн бул жерден Windows деген баскычты, Start деген баскычты басабыз. Андан кийин Settings деген менюга киребиз. Бул жерден Time and Language дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жакта Language and Region деген жерден биз орус тилини орнотобуз. Бул жерде тилдерди тандайбыз. Бул жерди басабыз. Эгерде бул жерде орус тили жок болсо, бул жактан ADD and Language деген баскычты басабыз. Басканыбызда бул жактан тилдер чыгат. Бул жерден биз орус тилини издейбиз. Орус тилини табабыз. Эгерде табуу кыйын болуп атса, бул жака русский деп жазсак да болот. Же болбосо бул жактан издесек да болот. Бул жактан русский дегенди табабыз. Русский дегенди орноткондо астында ушуларда кошо орнотулат. Бул жерден next деген баскычты басабыз. Андан кийин install деген баскычты, установить деген баскычты басып коебуз. Башкача айтканда, басканыбызда орнотула баштайт. Бул жерде тил орнотулганга чейин бир аз күтөбүз. Тилди орнотууда компьютер интернетке кошулган болуш керек. Эгерде Wi-Fi бар болсо, Wi-Fi аркылуу ноутбукту интернетке туташтырып коебуз. Азыр бул жерде орнотулуп атат. Орнотулуп бүткөнгө чейин күтөбүз. Орнотулуп бүттү. Орус тилинде орнотуп алгандан кийин эми интерфейстин тилин алмаштыруу үчүн бул жерден назад деген баскычты басып, артка кайтабыз. Андан кийин Windows Display Language деген жерди басабыз дагы. Бул жерден русский дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жактан терезени жаап коебуз. Тилди алмаштыргандан кийин компьютерди өчүрүп кайра жандырабыз. Өчүрүп кайра жандырганда Windows системасынын интерфейси өзгөрүлүп калат. Бул жерден пинди сурап атат. Биз койгон пинди жазабыз. Койгон пинди жазып, enter деген баскычты басабыз. Окей. Бул жерде азыр туура эмес деп атат. Ушул жерге пинди жазып кир. Пинди басып кирдик. Киргенден кийин эми Windows'тун орусча болуп калды. Параметри деп бул жерди бассак, бардыгы сет, интернет деп ушундай кылып Windows'тун интерфейсинин тилин өзгөртүп алсак болот.